Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен эмгектенип жаткан замандаштар! Бул видеого лайк басып, Кузьминки жактагы баардык группа контакттар менен бөлүшүп коюңуздар. Эконом KG, Волгоград проспектте биринчи филиал бар, Технокулга киргенде эле оң жакта. Мына экинчи филиалы жетинчи выход жака ачылды деп Кузьминкиден тарттык элек. Ал жактан мына бешинчи выход жака көчүшүптүр. Бешинчи выходдон бир 50 метр эле бериде турат, мына остановканын артында. Бул жакта биз аябай көп нерселер тартып жүрөбүз: хан самса бар, Жер чайханасы жана башка нерселерчи. Парковкалар дагы кенен экен. Анан бизден келгендерге, лично менден келгендерге 20 пайыздык арзандатуу башталды. Андыктан келе бересиздер. Көргөзүп коеюн, парковка, мына парковкалар бекер. Парковкалар бар демекчи, платный болуш керек. Могу жактар бекер, хан самсанын алдылары бекер. Могу жактын баардыгы шлагбаум жак, дворлор. Бул парковка дагы бекер, мына бул жакта парковкадан бекер. Келе бересиздер. Кузьминки жактагы группаларын бөлүшүп коюңуздар. Зура эжекебиз ачыптыр бул жерди. Кандайсыз? Саламатсыздарбы? Иштеп атасыздарбы? Иштөө убактысын айтып бересиз биринчи эле. Бизде иштөө убакыты эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин. Келсеңиздер болот. Кандай кызматтар бар? Келиңиздер. Бизде чоң жерге ачыпсыздар, а? Жакшы. Бизде мужской, женский стрижка, мына көрүп турганыңыздар. Ооба. Балдар, кыздар иштейбиз. Маникюр тоже, мастер бар бул жакта, запись. Маникюрду дагы көргөзүп болдук элек бул жакта. Отура бериңиз, отура бериң. Маникюр мастер бар бул жакта, запись менен келип иштеп кетет бул кыздар. Анан чач алуу канчадан башталат, эжеке? Стрижка 150дөн башталат. 150дөн башталат. Канча сомго чейин? 500гө чейин, 600. Булар стрижка модельный деген бар, полубокус, ноль, лесба менен иштейт балдар. Лесба менен иштегенде булар бритва менен 500 болот. А просто окантовка машинка менен ноль алган 150. Мондай стрижка, мына кератиновый стрижка деп коет. Мына караңыздар, могу жакта. Мына кератиновый, мына сүрөттөгү, картинадагы стрижкалар, булар 500дөн, 600 болуп, 400дөн кете берет. Бар. Баалары бизге туура келет, кыргыз балдары бүт келгүүчүлөргө. Краскаңыз, лагыңыз бар, жок бар окшойт? Краска бар, сложный покраска кылам, женский, бүт стиль менен иштейм. Кератин бар бизде, химия бар. Балдарга чачына, могу жерине тармак кылат го жана химия, 6 айга. Мындай кылып. Маңдайына, ошол дагы бар. Канча болот ошол мындай? Жанагы болот 1500, 2000 деп коет. Жеңил аркылуу болот. Тармал 6 айга чейин кармайт. Кыздарга дагы, балдарга да жасаймын. Анан кератин бар, ошол эле тармалдын кыздар болот, натуральный нар жагынан, ошону түздөп берем. Алар дагы 6 айга чейин кармайт. Анан сложный покрасканын бүт баары бар. Сложный болгондо моундай блонд чачтар да, кыздар бүт түшүнөт. Ак милированный, балаяж, айрытач, ошолор. Сиздин канча жылдык стажыңыз бар, шеф? 10. 10 жылдык стажыңыз бар, э? Жакшы. Сиз көп жерлерде иштеген окшойсуз. Бул агабыздан айтты негизи, күчтүү мастерлер келди бизге депчи. Shunaqa, bugundan ish boshladik. Канчадан башталат эми сиздерки, мужскойлор стрижка? Bizniki 400 so'mdan boshlanadi. 400 so'mdan ketaveradi, aka. Кетип башталат тең. Жууп бериши дагы барбы? Жууп berishlari ham bor. Жакшы экен. Сиздикичи, шеф? Биздикиде эркек 350, 400дөн башталат. 350, 400дөн башталат тең. Ассалому алейкум. Иш кызматка жараша эле баардыгы иштейбиз. Менин стажым 2 жыл болду. Жакшы. Кыргызстандан. Волгограддагы местодо аябай очередь болот ар дайым элечи. Бул жерде уже башталыптыр да? Ооба, эми уже ачылганга 20 күн болуп калды. Болуп атат бираздан. Чач алып атабыз. Ошол клиенттер кайра келип атышат. Кудайга шүгүр, баары ыраазы. Көңүлүн карап, болушунча жакшы алганга аракет кылабыз. Клиентти всегда көңүлүн карайбыз. Жакшы. Ишиңиз ийгилик. Эжеке, номерлериңизди жазып койдук. Адрестерди көргөзүп коюп, метронун жанына ачылыпсыздар. Бардык точкадан ошондой эле жакындыкта экен да, почти мындай. Метродон алыс кетпепсиздер. Ошол без выходной иштешет экен, 10дон 10го чейин кызмат көргөзөт. Чач алуунун баардык түрүнү чачыңыздар алып берет. Модный, мындай жөн эле нөлгө десеңиздер деле чачты боешот экен, тырнактарды боешот экен. Келип турса, көп кызматтары бар экен. Эгер сиздердин атыңыздардан келсе, биз 20% акция менен жасап беребиз. Ошо менин атымды айтып туруп, ошо иш адамын көрүп келдим деп айтыңыздар. Ошондо гана 20% арзандатып башталат. Ато жөн эле. Бүткөндөн кийин эсептештик гана жанагы боюнча келгенде ошодон келдим деп туруп баштайбыз. Кудай кааласа, жакшы кылып алып берет. Мурда кийин чач алып жүргөн ушул агаларыбызды, эжебизди тааныгандар болсо, комментарийга жаза кетиңиздер жумуштар боюнча. Ишиңиздерге ийгилик. Кузьминки тарапта баардык группаларын бөлүшүп коюңуздар. Жакшылыктарда көрүшүп жүрөр элик. Сиздерге да рахмат, келип туруңуздар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.